Жол тыгыны Борбор калаадагы тургундарды түйшөлткөн негизги маселелердин бирине айланды. Авто тыгынды жаратып жаткан бир канча себептер бар. Маселен, көчөлөрдүн тардыгы, автоунаалардын кескин көбөйүшү, ошол эле учурда коомдук транспорттун чоң автобустарга алмашып, алардын санынын дагы көбөйүшү жана башка. Ал маселени чечүү мүмкүнбү? Бул үчүн кала бийлиги кандай аракеттерди көрүүдө? Маселен, күнгөй тескейине алдыда токтолобуз. Жыл сайын эрте жаздан кеч күзгө чейин шаардын айрым бөлүктөрүндө эртең менен же кечкисин эле эмес күн бою жол тыгындарын байкоого болот. Анткени бул мезгилде көчөлөрдү оңдоп түзөө иштери жүргүзүлөт. Маселен, быйыл Бишкек мэриясы 42 чакырым жолду оңдоо жана жаңыдан курууну пландаган. Бүгүнкү күндө иштин биринчи этабы аяктап, 8 негизги көчөдө дээрлик 16 чакырым жол капиталдык ремонттон өтүп, Токтоналиев жана Кара Дарыя көчөлөрү жаңы салынды. Мында сырткары жыл соңуна чейин 3 көпүрө курулат. Бул көпүрө азыркы учурда Шукуров көчөсүндө куруу иштери жүрүп атат. Аламидин микрорайонунда Аозов көчөсүндө жаңы тесттин өтө турган каналда ошол жакта да көпүрө жүрөт. Жакынкы убакта могу Жибек жолунда, Осмонкуло көчөсүндө Жибек жолунда көпүрөнү жаңы эки тиркели мындай көпүрөдө өзүнүн мындай туурасы 8-9 эле метрге метет. Ошону биз 6 полосага чоңойтолук деп жаңы көпүрө салалык деп пландалууда. Учурда иш кызуу жүрүп жаткан жерлерден бири стратегиялык деп эсептелген Дэн Сиопин көчөсү. Буга чейин анын бир багыты оңдолуп ишке берилген. Азыр түндүк тарабы жабык. Ошондуктан шаардын батыш аймагында жол тыгындары орун алууда. Дэн Сиопин көчөсүндө турабыз. Бул Фучик көчөсүнөн, Алыкулов көчөсүнөн 4,5 чакырым жолду капиталдык ремонтту өткөрүп жатабыз. Азыркы убакта бир жагы жабылып, түндүк жагы ушу октябрдын аягына чейин бүтөлүк деп пландап атабыз. Азыр бул капиталдык ремонтто эски асфальт сыйрып, 2 катмар асфальт төшөп, ошонун ичинде дагы жана ирригация тротуарды толук оңдоп кетебиз. Фучик көчөсү өзү Московский көчөсүнөн баштап Аскаташ Жылмасевке чейин жаңы конушка чейин реабилитациялоо жумуштары жүрөт. Бул көчө акыркы жолу 2003 жылы реабилитациялоодон өткөн да. Оңдоп түзөө жумуштарынын экинчи этабынын алкагында учурда 5 көчөдө ушундай эле ремонт иштери жүрүүдө. Адистердин айтымында алар октябрь айынын аягына чейин колдонууга берилет. Бирок иштин ылдамдыгы аба ырайынан дагы көз каранды. Азыркы учурда 5 көчөдө дагы иш жүрүп атат. Бул Дэн Сиопин көчөсүндө, Фучик көчөсүндө, Лев Толстой, Калинина, анан Абдумонов көчөсүндө капиталдык иштер жүрүүдө да. Андан тышкарыда бир 3 чоң магистралдык жолду пландалууда. Жаңы куруу. Бул Аозов көчөсү, Анкара көчөсүнөн Суга Батырга чейин 6 тилкелик чоң магистралдык жол салынат. Ахунбаева көчөсү 6 тилкели, бул Достоевский көчөсүнөн Аозов көчөсүнө чейин жаңы салынат. Анан Суга Батыр көчөсү, бул 7 апрелден Аозов көчөсүнө чейин 4 тилкелүү магистралдык жол салынат. Шаардагы тыгын маселесин жеңилдетүү максатында Бишкек шаардык мэриясы Бакаев көчөсүнөн Лев Толстой жана Бөкөнбаев көчөсүн бириктирген мына ушундай жаңы жолду ишке ашырууда. Бул жолдун узундугу 325 метрди түзөт, ал эми туурасы 9 метр, мында сырткары эки жагына, бир жагына 3 метр, бир жагына 1,5 метр болгон тротуар түшөт. Бул Кыргызстандын эгемендүү тарыхындагы Бишкекте биринчи жолу ишке ашып аткан эң чоң долбоор болуп эсептелет. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Жашкордия бульвары Баканбаев көчөсүнөн өткөндөн кийин аябай баягы жаган убакта бир көп пробкалар пайда болот. Ошол себептен бул көчө Баканбаев көчөсүнөн Лев Толстой көчөсүнө чейин ушул проект менен департамент транспорт тарабынан жасалып атат. Кудай буйрса ошол иштер бар, анча-мынча ошол газ трубаларын жылдыруу жана башка ошол иштер бүтүп кетсе, ушул жолду ачабыз деген ойдобуз. Эми Борбор калаадагы тыгын маселеси оңдолуп жаткан көчөлөр ачылса эле чечилеби деген суроого келели. Албетте жеңилдетет, бирок толук жоюлбайт. Анткени жолдорду оңдоо айдоочулардын маданиятынан тартып, ар бир тургундун, жөө адамдардын дагы жолдо жүрүү жоопкерчилигине чейинки тоскоол болгон жагдайлар бар. Бишкек шаарынын жолдору 300-дөн 350 миңге чейин машиналерди баткыра алса, бүгүнкү күнү Бишкек шаарында эле 600 миңге жакын машиналер бар. Андан тышкары күнүгө Бишкек шаарына 100 миңден 200 миңге чейин машиналер кирип кайра чыгып турушат.
айдоочулардын жол эрежелерин так билбегендигин, ар бир айдоочунун маданияты да. Мындан тышкары ошол айдоочулар хаотичный парковка дейбиз, каалаган жерине келет дагы аварийкасын күлчөтүп алып күтүп отурушат. Ал бир полоса, жолдун бир полосасын жаап калат. Артында келаткан машиналар өтө албай, ал жерде жол тыгындары пайда болот да. Мындан тышкары бул биздин жөө өтмөктөгү. Буну биз пилоттук режимде көрдүк. Бүгүнкү күнү бул Киев менен Манас проспектisi кесилишинде. Через раз биз пешеходду күйгүзүп койдук. Ал жер өзүнүн натыйжасын берип атат. Эми ушул эле через раз күйгүзгөндө биз шаардык борбордук негизги көчөлөрдүн орнотолук деп атабыз. Кала бийлиги жол тыгын көйгөйүн чечүү үчүн болгон аракетин көрүп жатканын билдирүүдө. Маселен, шаардын ичиндеги негизги көчө кесилиштеринин үстүнө жол түйүндөрүн, эстакадалык көпүрө, жаңы жолдорду куруу жана унаа токтотуучу жайларды иреттөө милдети турат. Развязкалар боюнча сиз эстакадный мосттор боюнча буюрса, эмди жылы толук кандуу ишти баштайбыз. Бүгүнкү күндө долбоорлор даярдалып, экспертизалар чыгып, азыр иште баштаган мынакей бүгүнкү күндө 3 жерге развязкасы каралган. Бул биринчи развязка Лев Толстой Молодой гвардия көчөсүндө, экинчи развязка болсо 7 апрель Анкара көчөлөрүндө каралган. Ушундай развязкалар эмди жылдан баштап иштер андан сырткары мынакей айланма жол да курулуп жатат. Биякта да развязкалар каралган. Бул иштер болсо мин тарабынан иштер жүргүзүлүп, шаардын киребеш жолдордун баары дагы оңдолуп, түзөлүп иштер жүргүзүлүп, шаардын жолдорунун баары кеңейтилип, бул мисалы дайыр жол айтып кетсем, Калинин көчөсүндө мурун жолдун нугу болгону 9 метр болсо, биз аны 20 метрге көтөрүп, 4 полосалык жолду толук кандуу куруу иштерин жүргүзүп, жакынкы арада ишке берерин күтүп жатабыз. Шаардагы тыгынды жеңилдетүү багытында жакшы натыйжа берет деп күтүлүп жаткан долбоорлордун бири бул акылдуу жол чырактар. Былтыртан бери Байтик Баатыр, Жусуп Абдрахманов көчөлөрүндөгү 21 кесилишке бул система орнотулуп, учурда сыноо иретинде иштеп жатат. Наркы 126 миллион сомго бааланган. Азырда центрга тапшырма берилди. Байтик Баатыр көчөсүн түштүк тарапка кетип жаткан направленияны өткөрүү боюнча. Мынакей азыр өзүңүздөр көргөндөй светофор жашыл күйдө. Биз келатканда пробка болуп турган. Азыр мынакей Кубатова көчөсүнөн солго бурулабыз. Эми бул системаны шаар боюнча толук ишке ашырууну мэрия өз колуна алып, Санарип технологиялар борбору Горький, Элебаев көчөлөрүнүн кесилишине алгачкы жол чырагын орнотуп, сыноо ыргагында иштеп жатат. Анткени бул кесилиште буга чейин такай унаалар тыгыны болуп турган. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй жакта камерада орнотулуш камера аркылуу анализ жүргүзүлүп, канча машина өтүп атат, кандай машиналар өтүп атат, бүт анализдер жүрүп турат. Биякта өзүңүздөр көргөндөй мынакей азыр саат 6-ларда турабыз, кечки 6-да. Элебаев көчөсүндө Часпик учурунда пробка болчу тыгындар, бирок азыр бүгүнкү күндө система иштегенине байланыштуу тыгындар бир нече кайла суулду. Системаны чакан башкаруу борборунда Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугунун кыймылын көзөмөлдөө кызматкерлери, Санарип технологиялар борборунун атайын кызматкерлери эртеден кечке жөнгө салып турат. Биз анализ кылып турабыз да, эгерде биякта унаа тыгындары пайда болуп калса, жол чырагына биз секундаларды кошуп беребиз. Кайсы багытта машина көп болуп, унаа тыгыны жаралып атса, жана ошондой эле бир гана түндүк тарапты, түштүк тарапты гана кылбастан, башка мындай поперечный жолдорду дагы чыгарып, жол кесилиштерин алардын дагы регулировка кылып атабыз. Элебаева көчөсүн, мисалы, УПСМ кызматкерлери жол тыгынды жоюп атышат да. Азыр мына баса белгилеп кетсек, азыр мынакей жол тыгыны өзүнөн өзү мына жоголуп баштады, тартыла баштады да. Ошо бул жол тыгымды ушул кесилишинде бир 40 секундтан 1 мүнөткө чейин жоюп койсо болот да. Акылдуу жол чырактарды шаарга толук коюу үчүн ири суммадагы каражат жана убакыт керектелет. Ошого карабай шаар бийлиги жакынкы жылдары 400дөн ашык көчө кесилиштерине акылдуу жол чырак орнотуп, чоң мониторинг борбор түзүүнү максат кылууда. Ал эми жыл соңуна чейин тыгын көп катталган 15 кесилишке коюу пландалууда. Эгер эл аралык тажрыйбаны эске алсак, мындай система дүйнөдө эң чоң шаарларда жол тыгынын жөнгө салууда ийгиликтүү колдонулуп келет. Каныкей Бозгунова, Чыңгызхан Калбердиев, Ала Тоо 24.